Бул Азаттык радиосунун акыркы иликтөөсүн көрдүңүзбү? Ооба көрдүм, баарын албетте. Ушул боюнча пикириңизди уксакпы дегенбиз. Эми бул жерде бүт көрсөтүп атат, Саймайтдин өзүнүн да бир маектери бар экен. Ал бүт айтып бериптир да. Матраимовдор менен кандай байланышканын. Эми кандай ойлойсуз? Бийликтин кадамы кандай болушу керек? Чара колдонушу керекпи? Мен ойлойм, бийлик бир топ маанилүү, аябагандай оор маселелерди чечүүгө мажбур болот. Биринчиси, бүгүнкү күндө парламентке, укук коргоо органдарына ишеним жок. Ошондуктан бийлик коомдук мамлекеттик комиссия түзүп, иликтөө жүргүзүшү керек. Биринчи маанилүү бул мамлекеттин ичиндеги коомдун бийликке болгон ишенимин, адилеттүүлүккө, чындыкка болгон ишенимин кайрадан жандандырууга жардам берет. Экинчи, эгерде биз изилдөөнү карай турган болсок, ал жерде биздин өнөгүүбүзгө, эки чоң өнөгүүбүзгө кыйынчылык жаралып атат. Биринчиси Россия, экинчиси Казакстанга реэкспорт кеткен деп атпайбы? Мыйзамсыз контрабанда кеткен деп. Өкмөт алар менен болгон ишенимди кантип жаратат? Алар менен кандай кылып ушул оор маселени чечип, бажы маселесинде, контрабанда маселесинде, реэкспорт маселесинде алардын ишенимин кайрадан калыбына келтире алат? Бул экинчи маселе. Үчүнчү маселе эл аралык коомчулук. ОССРП, Азаттык аралашкан жерде бул бир эле уже Кыргызстандын ички маселеси эмес. Бул дүйнөдөгү маанилүү мамлекеттердин жана маанилүү эл аралык уюмдардагы аябаганда чоң ишенимин жоготту биздин бийлик. Алар менен биз мамилени кантип оңдойбуз? Мына ушул үч маселени жакынкы убакытта өкмөт чечишке мажбур болот. Эми бул иликтөөдө айтылган сөздөр, ошол көрсөтүлгөн фактылар дейли канчалык далил боло алат? Бул аябаганда чоң резонанс жаралды. Далилдердин баардыгы сөз жүзүндө, документтеринде көрүнүп турат. Өкмөт тез эле алып туруп баардыгын мен ойлойм жасап койбойт, бирок биринчи кезекте жанакы комиссияны түзө турган болсо, ошол комиссия объективдүү, адилеттүү, мыйзамдуу чечим чыгарууга салым кошушу керек. Экинчиден, мен ойлойм, адатта мындай учурларда укук коргоо органдарынын жетекчилеринин баардыгы отставкага кетишет. КГБ, МВД, Генералдык прокуратура, өкмөт керек болсо баш болуп. Биздин өкмөт ошого бара албайбы? Биздин бийлик бара албайбы? Ал башка маселе. Анан сиз азыр ушул укук коргоо органдары отставкага кетиши керек дедиңиз. Анан бул иликтөөдө аты аталгандар, ошолордун жакындары дейли азыркы бийликте же мамлекеттик кызматкерлер да бир моралдык жоопкерчилик өзүнө алышы керекпи? Эми чын айтыш керек, бул бир эле азыркы бийликтин проблемасы эмес. Бул маселе биздин 20-30 жылдан бери жасалып келаткан маселе. Бардык авторитардык президенттердин салымы буга аябаганда чоң. Бир эле Сооронбай Жээнбековдук эмес. Ошондуктан бир эле Сооронбай Жээнбековдун моралдык мүнөзү бар деп айтсак, адилетсиз болуп калат. Бул бардык президенттер ушуну кылып келген. Биз адилеттүүлүк үчүн муну айтып коюшубуз керек. Албетте бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков болгондон кийин моралдык жоопкерчилик, кандайдыр бир деңгээлде укуктук дагы жоопкерчилик келечекте туруп калышы мүмкүн. Көбүрөөк азыр ушул азыркы бийликке тиешелүү болуп